Эң улуңсуп бурондай жел чакырып тур деме, бурун менен бураша болбой катын бул күндө тең чакырып тур деме, бурутаты буракан бурулбаймын да келигиндеп, муңганганым келигиндеп, аспанда булут кечкиндеп, айырылабай жеткиндеп, катын мындай кыл деме, арыптанып тур деме, ата бурандай болуп ышкырып, болбой катын үшкүрүп, ары кайсы жерде карасаң, ажыдардай бышкырып, арыбын минтип салганда, аңдап көрсөң ушундай, арыптанып калганда, бөксөдөн мөндүр төгүлүп, ошондо жылгадан гана жамгыр көрүнүп, ошондон арыктын баарын тыгындап, карыптын баарын чыгындап, алты сай асмандан алты сай мөндүр шыбырыгак, ошондон уруп гана калган кези экен. Ан ошондой арыптык азыркысын аярың, ошондо куруп гана калган кези экен. Ай, аярың минтип калганда, аярлык ишин салганда, ал деп бала деп адамзада таң алба, мә, мә, мә деп чакырып айтып турганда, түшүнгүс кепти бул аяр, ашыгып айтып турганда, түндүк бою тиелеп, кереге бою керелеп, бакырып айтып турганда, баягы төө болгон кургурлар лөпөң лөпөң желдеме, алдына жете келдеме, чуудалары чубалып, азыркысын момунун арман ишин бул күндө айтып айтып туралык, ата чөктегенде бүктеген, түйесин жерге бүктөгөн, төтикенди сайбаган, тилин тикен асайбаган, төтикеннин аймаган, ойсул ата жаны бар, ошондо келе кал деме, азыркысын катындын алдында туруп ал деме, арып дуба кез окуп, тескери дубаны чокуп, кешмир дуба кез окуп, келиштирип тез окуп, катын арып салганда, арыптанып калганда, булут туруп калыптыр, аны ошентип бул аяр ошондон арыпты минтип салыптыр, булут бүгүн төлөрдү ороп калган кез экен, бул башка мындай катындын домок салган кез экен, ата бурут булут каптап турганда, бул амалды кылганда, булут кайра чачылып, мурункун өңүң ачылып, төө ордунда төө турат, баары басып жөө турат, барың адам болушуп, абалкы кеп эпке конушуп, адам болуп тур деме, алиги турган аярың амалды гана мындай кыл деме, арыптан ушул белегиде атан төө болгондор адамдыкка келди деп, төө болгон нарды деп, арыптык менен кайрадан адам кылып салды деп, абаң ошой билдеме. Бир жакты бирдеме мына ошондо баягы төө болуп жүрүптү экен деп, түйшүк тарткан жанагы төөгө айланган адамы азыркысын кошойдун ашкере малым ушунун алдына барбай калабы? Ыразы келин кошойго айтпай туруп калабы? Кошойго келип жалбарып, этегин эрелер карманып: «Айланайын, батырым, кайсыл жактан келдиң?» — деп, камбылдыгын белгилеп, алдында бар бугунда агырып калган кез экен. Абаң Кошой батырга ал эгиннин барысы жалынып калган кез экен. «Ыразыбыз, батыр», — деп сабылып турган кез экен. Атаң үйдөй күрүсүп колго алып, ата беттешкенди бул күндө жок кылам деп ойго алып, жолдо бир көз жүрдүк деп, жоболоң тартып күйдүк деп, жолугуп алып катынга жоболоңго кирдик деп, арып кылып, төө кылып, азыркысын береги жүргөн жерди чөл кылып, арман кылып теп жүрдүк, аймапты экен жеп жүрдүк, акыры бизди бошотор алып чыгарып экен деп жүрдүк. Оны ошондо береги өзүң чыгып, ушундай бир балекет мүшкүлдөн куткарып алган кезиңде кургурдун гана өкчө сөзүн деп, азыркысын батырым айтсак, кептин ачыгын айдоңдо бирге жүрөлү, айдоңо сенин кирели, айтканың менен бололу, кон деген жерге конолу, бассаң турсаң кызматың кыла турган биздеди, бар деген жакың айныбай жыла турган биздеди, кел десең замат бүгүндө келе турган биздеди, айтканыңа бүгүндө аны дебей, жок дебей көнө турган биздеди, өл десең жарып карынды өлө турган биздеди, өткөрө кандың аябай төгө турган биздеди, карып болгон жаныбыз камбыл Кошой батырым, кашыңызга алдыңыз, өзүңүзгө кошуңуз, чын болдуңуз досубуз, айдыңдо бирге жүрөлү, айдыңды дорон сүрөлү, 40 жыл кызмат кылалы, кыйшайбастан өзүңдүн кызматыңды кылалы деп, ошентип барысы жашы менен карысы жалынып айтып турганда, жайдарыма Кошой батырга сабылып айтып турганы, карыя Кошой кеп айтат: «Каруу жарак атыңар кайда болот?» — деп айтат. Ошондо катын кеп айтат: «Ойлонгун, Кошой», — деп айтат. Ойлогусун эми айтат: «Атам тосоң чал деди, айтканым угуп ал деди, аярлыгым менин да бир кишиче бар дейди, ары түркүн аяр кызыка билген жаным бар эле, арыптыкың ар түрлүү кирген жайым бар эле, менден кыйын кемегим, кемегимдин баянын. Келтирбей айтып берейин, кезигип калсаң ушугу кындыксыз кош үйлөрүң ага чейин береги алыңда турган алыптардын аты тонун берейин. Айтканым жалган дебегин, азыркысын береги арып тура салайын. Аты тон бул жерге алып келе калайын. Мындан мурун илгери аярадым болуп билгени 200 мурун мурдараак, азыркысын жанагы кырмызган жолун булгалап 500дөнү кармадым, 500үн бирдей жайладым. Арып кылып аларды канга бере салганым 2 жылдан бери жагы 180дөй болуп, арып менен буларың мында турган той болуп, ошолордун баарынын аты тону жарагы алардын билсең баяны. Азыркысын бериги араба менен аты бар, аны ошону билбестер. Каргашага чатылар калбайга башы кирүүчү как ошону бериги аяр жандар билүүчү. Аңдасаң, мындай бериги аярлыктын бир иши мына, ошону чакырам алдым анын келерин анык билгин. Береги кармабасаң, ошондон казан гана жетип өлөрүн. Араба бар, аты бар, азыр кызык көрөсүң. Кармабасаң, ошодон каза жетип өлөсүң. Чын боюңдун ошого арнай турган кезегин чымырканып күчүрөп кармай турган кезегиң. Алыңды такыр билбесең, алдын тосуп тосуп ошонун барбай турган кезегиң. Алың ага жетпесе, ажалыңды бугунда жандай турган кезегиң. Качырбастан ошону тута турган кезегиң, камындырбай ошону жута турган кезегиң. Туталбасаң, үрөйүң уча турган кезегиң. Чындабанда жүрөгүң түшө турган кезегиң. Чын өмүрүң ошентип бүтө турган кезегиң. Араба менен ат берет, андай болсоң эсебин. Айтканымды билгинде, алдыңкы жолго киргинде, акылыма туңгундап жолун бүгүн тосоттоп, алдыгы жерге тургундап, ары кай жерде баргыла, камданып туруп калгыла. Азыр араба менен ат келип, аны кармап алгыла, акыретке салгыла. Карабай туруп ошонун карынын минтип жаргыла. Кармабасаң, ошону кадыксыз баттың кайгыга деп, ушундай деп айтып, ата кызык сөзүн эм айтып, кыз жолуна кирдеми, кызыкты минтип билдеме, баштагыдай бакырып, баштагы жинин чакырып, кыргыл, кыргыл, кыргыл деп, кыргыл кебин сал деме, кыйыктанып ал дейми. Арып дуба салганда, оруптанып калганда, аны көрбөс адамдар абдан гана батар арманга. Күңгүрөнүп сүйлөнүп, күңгүрдөп үндөнүп, аялы катын. Салганда, ооруптан калганда, чаңчуңда жүктеме, чаңыбога үстеме. Ан ошондо бириги араба менен ат келет, арабасың артында айланып бул бат зымырап жөнөп алыптыр, зуулдап жолго салыптыр. Аты келет кишенеп, ан ошону балбандар бул жерде туруп бугунда кармайбыз деп күчөнөт, жолуна туруп алыптыр. Жолун тосуп, ошого жабалаңды салыптыр. Кармайбыз деп ирендер каргашага калыптыр. Азынап келип баягы аты жетип келдими, алиги турган жандардын адебин колго бердими, азынап табыш салдеми, алты бүрүк баягы жандарды жутуп салдеми. 180нин барысы бурлатыңан утулуп, бүрккөнүнө болбостон ичине кетти жутулуп. Так ушундай бир кызык каргашага тушугуп, балбандардын барысын жуткандыгын көргөндө, бир мемге койбостон уткандыгын көргөндө, кери күлүк аттан бул күндө түшүп калган эри кошой келет деп ушуларыпты күтүп калган эри кошой алдын тосуп бар эми, ал кирди салдеми, шапа шупа бул күндө кулактан кармап алдеми, куура кырган ушундай куругур заман салдеми. Эки кулак чурнайтып кармап турган кез экен, эсепсиз мүшкүл башында арнап турган кез экен. Көкүл менен жалындан кошо кармап туруптур, корукка боюн буруптур, айландырып башынан алты мери алганы, азапты минтип салганы, арабасы аты бар. Мына ошондон абаңдын күчүң ашып бул күндө турган экен, каркы бар ат менен береги арабасын карабай, абакеңдин кубаты ашкан экен аябай. Алты айлантып башынан анан жерге ур деме, аябай мындай кыл деме. Ата абакеңдин момундай тамашасы табылып, тарс деп жерге тийгенде, алиги турган чабдардын ошондо чат аягы жарылып, айласыздан абаңдын ошондо кубатына багынып, куралы минтип табылып, чабдар атантип өлдеме, чатакты минтип көрдеми, чат каягы жарылып, чат каяктан баягы алыптар чыга келдими, ичинен алар жутулуп, илдетке минтип тушугуп, кирген бойдон кетиптир. Андасаң анан нетиптир, ичине кире барганда ат баты менен жарагын андан таап алыптыр. Аягын кептин карагын өз өздөрү бугунда бар буюмун жарагын тапкандыгын карагын жарагын алып шайланып, жараган жандай жайланып, атын кармап миниптир. Алиги барган 180 аңгемеге кириптир, кызыкты мындай кылыптыр: бир чабдардын чатынан 180дин баарысы ат-маты менен чыгыптыр. Дал ушуну көргөндө, даналап көңүл бөлгөндө, абаң кошой көрдүм, аңдап көңүл бөлдүм. 180дин баарысы ичине катып кантип батты деп, ат-маты менен бириги ичинде кантип жатты деп, азыркысын чабдардын тамашасы ташты деп, ичин байкап көрмөккө абаң кошой эрмекке башын сала бердими, башын салып бир кызык абаң андан көрдүмү, ичи толо дүйнө экен. Бул ааламдын өзүндөй сыртынан байкап карасаң, андай кызык сезилбей, албан түркүн кызыкты көргөн экен кушоюң, аныктап көңүл ушуго бөлгөн экен кушоюң. Караңгыны жаркытып, жарык кылган чырак бар, аны ушундай бириги кызыктын баарын көрүптүр, кыйынтыксыз көңүл бөлүптүр. Аны ошого таң калып, абаң кошой таңданып, бул эмне деп жанданып туруп калган кез экен. Аныгында бириги аны ат ат болгон чаптар өнбөстөн арамдыгы боюнда урукталган кез экен. Аны ошону кубангер туюп калган кез экен. Айтканымдын уккун деп аярлабай ал жерде аяр кошой чыккын деп, айтып турган кебимди акылы кылып туткун деп, эр кошой деп бакырып, эрим деп айтып чакырып, эмиле кошкон боюмду теңим деп айтып чакырып, башыңды салбай ал жака, азыркысын жанымдан көрүн деп айтып чакырып, арамдыгын кайрадан төгүн деп айтып чакырып, ошол кезде кубангер айтып карап турбастан, аны ошол бойдон береги аңкайып туруп албастан, өзү жете бар деме, аба кеңиз кошойду жетелеп жолуга сал деме. Аны ошондой кылбаса, жетелеп чыгып турбаса, дал ошондо эр кошой өлө турган кез экен. Дана кызык бүлгүндү бере турган кез экен. Эми байкап караңар, эмики кептин соңунда бир балканы дагы кыз калбата берди колуна. Айтканымды бул күндө алла турган кезегиң, аянбастан таканы чаба турган кезегиң, ошеккенде бересиң ойлгураттын эсебин. Айтканым кошой туткун деп, акылы кылып уккун деп, айтканымды туйгун деп, оң бутунун туякка оюн кошой ургун деп, бир урганда таканы ата туягынан чыгарсаң, сага кошой берди деп, бир урганда чыкпаса, кошой эмес бул дүйнө, ошондо күмжан гана болуп өлдү деп, азыркысын чабдардын аярылыгын белгилеп, байкагын кептин соңуна балка берди колуна. Ара жолдон эри кошой аны ошондой бир кызык аңгемеге жолуга алп менен дөөнү бир кезде алган кошой эмеспи? Аламатты дөөлөргө салган кошой эмеспи, кызык ишкен качан тунган кошой эмеспи, күнчүлүк жерге урганда азыркысын момунтип турган кошой эмеспи, алачыктай таштарды 6 күндүк жолдорго ыргыткан кошой эмеспи, аны ошентип алыска зыргыткан кошой эмеспи, баары күчүң кошой сал деле, балыканы колгоң ал деле, ургандан да мындай деп керилип келе бер кошой, оң бутунун туякка ошондо балыкаң ур деле, ойрон салып тур деле, батакага балыка чабылды, тамаша минтип табылды. Ошол кезде кошойдун от көзүнө чагылды, чакыр чукур чагылган туш тарапка жагылды. Мына ошондо береги кошой уруп турганда, муну ушундай кылганда, күйүнчүлүк жерге такаңыз учуп барып түштеме, арып болгон чабдардын амалы минтип бүттеме, кору курап жаны чыктеме, кошой мунун уттеме, алиги турган жандарга кубаныч келип калыптыр, кубаныч алыптыр, ааламдагы арыпты, утуп койду кошой деп, ажыдарды бүгүндө жутуп койду кошой деп, мактанышып туруптур, өзү жеңип салгансып, алиги турган 180 шаттанышып туруптур, 180 көзүнчө тамашаны кур деме, дагы кызга кошоюң, кал түштөн эки кыйдеме, койнуң алып жат деме, кызыкка минтип бат деме, эртеси жок кечинде, кечки салкын дешинде, эми кошой абаңыз, эмики ишин караңыз, дагалакты бет алып, жүрмөк болуп алыптыр, тамашагаң ушундай кирмек болуп алыптыр. Ал ошондо береги аял болгондо каргыз азыркысын кошойго эмиң аңгемени салыптыр. Айланайын эрибиз, азыркысын өзүңө айтып турган кебибиз, чабдарат болгон аярдын чатагын кече көрдүңүз, ошого көңүл бөлдүңүз, чабдараттан анчөйдө, дагар кыздан канчөйдө, жолуңдан аяр чыгар дейм, аны ошонун айтпасам, аманат жанга кубал дейм, кошой аяр келет деп, кумасын камдап турар дейм, жолуңдан чыгар кома деп, жол бере көргүн уба деп, ичиңден ойлоп тоба кеп, аңгеме күйкөн курбастан, аскияң айтып турбастан, ошону кармап ала көр, ойрон кылып сала көр, күчүңдү бойго жыя көр, күлөнүп күрүсүң ура көр, бир чыккандан өлтүрсөң, бүлгүндү минтип келтирсең, сага кудай бергени. Бир уруп өлүм кылбасаң, бүлгүндү журтум көргөнү түгөнбөй анда кошоюм. Түйшүктүү жандын эрмеги, аты кемек чал деди, ашкерең аяр ал деди. Азыркысын эрибиз айткан кепке кан деди. Моюнуна тагынган болжолсуз кызык куту бар, болжосоң кызык ушу бар. Ан ошол жан, ан ошонун алган жан, ар бир түркүн түйгөнгүз аңгенеге тушугар. Айткан сөз болсун оюнда, анын ачкычы бар койнунда. Койнунан ачкыч аларсың, колдосо көктөн жараткан, кордуктун ага саларсың. Бутун алып мойнунан, ачкычын алып койнунан, өзүң билген ар кызык арыпка кошой киресиң, андан ары жүрөрсүң. Андан ары барганда калганын өзүң билерсиң деп, ошентип бугунда кошойду кепке кандырып, кошойду жолго салдырып, күнгөй аяр өлгөн жер, ата күйүттү минтип көргөн жер. Андан кийин береги тамашага баткан жер, дагар кыз менен жаткан жер. Даңгуттан чыгып ал деми, дадагы жолго сал деми, маңгуттан чыгып ал деми, эмиң ак жазган өзүң колдо деп. Ан ошондо абакең эмиң аралап гана жолго сал деми, аялынан кеп угуп, арыптар бар деп угуп, арада жолуң тосот деп, алардан болот тозок деп, аңдабасаң жаныңды ажалга барып кошот деп, кошой угуп ал деми, комдонуп жолго сал деми, кер кабылданын күлүгү, киргүлүк атын миндеме, кирилип жолго кирдеме, кемен тайын кийдеме, кедей болу жүрдеме. Азыркысын моминтип ойго кирип алыптыр, аялың айткан баягы жолго кирип алыптыр, күрсүнү колгон алыптыр, күүлөнүп жолго салыптыр. Аярың менен кургун деп, сүйлөнүп жолго салыптыр. Мына ошондой абаңыз, мыктылыгын караңыз. Алышкандын алышып сүргөн кошой эмеспи, ай, калышкан душманга дүрбөн кошой эмеспи, арыптыкты башынан билген кошой эмеспи, мисир менен көпөдөн миң сан кирген көчөдөн окуган кошой эмеспи, аброюн көргөн жанынан чочуган кошой эмеспи, калыйпадан каталып, зайып буруш аталып, жери жыттабас далысы балбан кошой эмеспи, жектешкенден күрөшүп алган кошой эмеспи, ар качандан бир качан азап менен мүшкүлгө. Даяр кошой эмеспи, амалың арбын адамдан аяр кошой эмеспи, көрбөгөндүн баарысын көргөн кошой эмеспи, көп мүшкүлгө моминтип көнгөн кошой эмеспи, кемек аяры кайда деп, ошо кемектен болсун пайда деп, азыр жетип барайын, чалга күчүм бул күндө кантип жетпей калуучу, чалды таап алайын, чалкасынан салайын, чатакты минтип табайын, ошол кезде береги күзүнү колго алайын, күүлөнүп барып чабайын, күмжам кылып салайын деп, ошентип бугунда абаң жолго сал деме, алигиң аяр кемектин жанына жете бар деме, ата кокуй бул күндө кемен тайын кийиптир. Ошондо кемек чалгана мында жүрүптүр, аяры кушой келет деп, жолун тосуп электеп күтүп жүргөн чал экен, аныгында ушунун аярылыгы бар экен, аярылыгың абыдан аламдан ашкан жан экен, ашкыры кыйын ал экен, дагары катын туйгандай, даналап айтып тургандай, жанынан өтө берди, чал сүйлөдү кома деп, ичинен айтып тоба деп, кошой айттың ооба деп, келеке кылып тур деме, кекенген кебиң кур деме, ал ошондон аңгыча акыл калча балыгыча, күрөсүнө колгоң ал деме, күчү ташкан абакең күүлөнүп келип сал деме, күүлөнүп келип урганда күнжам кылып сал деме, азыр кошой абаңыз ал кубатын караңыз, канчалык күчтүң экенин ушул кезде байкасаң, ургандан билип алабыз, күүлөнүп келип эр кошой күрсү менен уруптур, урган кезде күрсүнө азыркысын келдеси желкесинен кириптир, көчүгүнөн чыгыптыр, көрөр болсоң эр кошой кызыкты мындай кылыптыр, алиги турган аярдын ажалы болуп туруптур, айлантып күрсүң уруптур, айлантып күрсүң урганда алтындай башың аярдын артынан келип чыгыптыр, аны ошондой бир кызык аңгемени куруптур, ата кокуй келип айтып, анда кошой кеп айтып, аялым дагы кеп айткан, ашкыры кыйын деп айткан, күчүңдү сенин бул күндө теңебей коюп жүрбөсүн, өз боюнан ошону ченебей коюп жүрбөсүн, айтканым маган деп, баатыр кошой аянбай бар күчүң менен салгын деп, катын мындай деп айткан, кары катуу деп айткан, күчү ушунча беле деп, күрсү менен урганда арт жагымдан көчүгү чыгып калды неге деп, акыл ойлоп чеберлеп, анчалык эмес экенин аяр кошой билдеме, алигини көргөндө арсаң арсаң гүлдеме, мойнундагы тумары буттан экен мулдагы, аны чечип ал демең аңгемени ошондой эмиң абаң гана кошой сал деме.